Чындыгында биздин адамзаттын, туугандар, ар бир инсандын алдындагы эң кымбат болгон нерсеси бул адамдын өмүрү, адамдын жашоосу. Мына ушул өмүрдүн кетиши биз чындыктын үстүндө болобузбу, калптын үстүндөбү, айырмасы жок. Ар бир инсандын өмүрү, туугандар, кетип атат. Ар бир инсандын күн өтүшү менен пешенесине жазылган ажалы жакындап жатат. Мына ушул адамдын өмүрү зыянга учурап калбастыгы үчүн мына ушул динибиздеги таалимдерди үйрөнүп, мына ушул чындык акыйкатты ишке ашырганы ар бирибиз аракет кылышыбыз керек.